rayonduk bölümчөсүнүн салтанаттуу ачылыш рәсімінде түзілді. УКМКнын Ысык Көл облусу боюнча башкармалыгынын Тоң райондук бөлүмчөсүнүн жаңы имараты расмий пайдаланууга берилди. Салтанаттуу ачылуу аземине министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы генерал-полковник Камчыбек Ташиев атайын кызматтын облус боюнча башкармалыгынын кызматкерлери, ардагерлер, жергиликтүү орган жетекчилери жана өкмөт мүчөлөрү катышты. Тоң районунда биринчи имаратыбыз. Бул маселени чечүүдө жана ушул жерге имаратты коюп, мындан ары биздин ушу Тоң районундагы бардык социалдык, экономикалык, саясий абалды, кырдаалды байкоп турууга биздин мындан ары мүмкүнчүлүгүбүз да кеңейет. Ошондуктан ушул жерде иштеген биздин кызматкерлердин ар бириңиздер мыйзамдуулук сактоонун негизинде, мамлекетибиздеги тартип сактоонун негизинде өзүңөр жумушуңарды алып барууңарды талап этемин. Иш-чаранын жүрүшүндө төрага жаңы имараттын ачылышы менен куттуктап кызматкерлердин өлкө коопсуздугун камсыздоодогу ишмердүүлүгүнө ийгиликтерди каалады. Ошондой эле кызматкерлерге кайрылып, таза жана адилеттүү иштөөнү баса белгиледи. Ага мисал кылып, жыл башынан бери улуттук коопсуздуктун 12 кызматкери жумуштан алынганын маалымдады. Кызматкерлерибиз ар бири мыйзамдуулуктун негизинде гана иштеш керек. Мен сиздерге бир мисал айтып кетейин. Жыл башынан бери 12 биздин кызматкерди мен иштен алдым. 12 кызматкердин 8-и жанагы өздөрү ар түрдүү кылмыштарга, мыйзам бузуучулуктарга барып жумуштан кетишти. Ал эми калган 4-өө болсо ошол жеңил мыйзам бузуулуктар менен жумуштан кетишти. Бул деген ушу биздин арабызда дагы мыйзамды сактабаган, мыйзамды сыйлабаган, же болбосо ошол биздин уставтарды сактабай, инструкция, приказдарыбызды аткарбастан өздөрүнчө баягыдай ээн баштык кылган кызматкерлер бар экендигин билдирет. Биз ошого жол бербешибиз керек. Өзүңүздөр билесиздер, мамлекетибиздеги тартипти орнотууда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ролу өтө чоң жана мындан ары дагы чоң болот. Ысык Көл облусунун жергесинде бардык айыл өкмөттөн баштап облустун жетекчилерине чейин эч кандай коррупциялык элементтерге алдырбашыбыз керек. Андан соң ачылуу жөрөлгөсүнүн салтына ылайык жаңы имараттын куру чечилип, ички шарттар менен таанышып чыгышты. Жолдошторго Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Ысык Көл облусу башкармалыгынын Тоң райондук бөлүмчөсүнүн башчысы подполковник Койколов ата. Жакшыбы? Жакшы. Мына имаратыңыз жаңы болуп калыптыр, баары жакшы, баардык шарттар бар. Эми жакшылап иштегиле. Могу илгерде Тоңдо бул жерде бизден бөлүм болбогондон кийин бул жерде азыраак каралып, район бир аз эмерак окшойт чамасы. Тартипсизирээк окшойт. Макулбу? Ошону жакшылап карагыла. ОПС карагыла, жана башканы карагыла. Бул жердеги адамдарды карагыла, Тоңдодогу жанагыдай мыйзам бузган криминалдар көп болчу. Эч кандай криминал деген же болбосо баягы уюшкан кылмыштуулук топ дегендер болбош керек. Аларга каршы такыр аялсыз күрөш жүргүзүш керек. Макулбу? Тоң районунун жергесиндеги ар бир мыйзам бузуучулуктун же болбосо баягы айрыкча коррупцияга каршы күрөштү күчөтүшү керек. Жалпы аянты 12,5 сотық жерде элеген жерге 2 кабаттан турган заманбап имарат курулган. Анда коопсуздук кызматкерлерине зарыл болгон бардык шарттар каралып, керектүү жабдыктар менен жабдылган. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук комитетинин турмушунда бир тарыхый окуя болуп атат. Себеби Ысык Көл жергесинде Тоң районунда УКМКнын Тоң райондук бөлүмчөсүнүн имараты курулуп ачылып атат. Бул жөн эле имарат курулуп ачылышы эмес. Көп жылдан бери бул райондо коопсуздук кызматынын имараты да жок болчу, бөлүмчөсү да жок болчу. Башка райондордон, Балык шаарынан, Жети Өз районундан бир кызматкер келип, ушул жерде иштеп кетчү. Мен өзүм ушул райондо иштегем көп жыл, бирок тиги балыкчыдан жана Кызыл Суудан келип иштеп жүрчүбүз. Эл үчүн жакшы, коопсуздугун камсыз кылуу боюнча да абдан жакшы бул. Азыр кызматкерлерге шарт болсо абдан жакшы түзүлүп атат. Кабинеттердин баары
шаймандар менен жабдылган бүт баары. Зданиясы жылуу, кеңири, чоң, бар. Азыркы талаптарга жооп берет. Мен ойлойм, улуттук коопсуздук кызматы жакшы ийгиликтерге жетишип, мындан аркы жумуштарын жасай берет деп. Иш чаранын соңунда Камчыбек Ташиев Тоң районунун эли менен жолугушту. Анда жергиликтүү тургундар аймактагы бир катар көйгөйлүү маселелерге токтолуп, коррупциялык элементтер али күнгө чейин тыйылбай жатканын маалымдашты. Биз деген райпобуз, бизди деген тыпырайтып эле, уктатып коюп эле 95-жылы. Жалаң жасалма жалган жаңы уйшуп алып туруп басып алган. Анан биз мейлеми, Көкмөйнөктөн баштап Кашсайга дейин сатып турса, жок дегенде кырчын дүкөнүн берип койгулачы деп тилендик. Илгерки жанагы кооператив деп коет эле, ошо кооп деп коет. Ошонун зданиясын кайтарып бергиле деп сурап атасыңар да? Туурабы? Негизи ушул болуп атат. Мен мындай кылабыз. Мен азыр муну бул жердеги мына губернатордон сурадым, акимден сурап бул маселе боюнча соттордун чечимдери чыккан экен. Жогорку соттун токтоп турмуз. Соттордун чечими чыгыптыр. Азыр эми мен бул боюнча тапшырманы берип атамын. Ал адам менен сүйлөшөбүз, сүйлөшүп туруп, силердин ушул оюңар, тилеңерди орнотуп берген аракет кылабыз. Больница боюнча. Болуп тургула. Больница боюнча больницаны башташты. Больница боюнча тапшырманы бердик, Коптумду каза кылып коюшкан. Ошол айтып алайынчы. Айткандай эмне, кагазыңызды бериңиз. Мен де Эмне деп атасыз? мен деген сиздердин саясатты колдоп, ушунчалык коррупция менен күрөшүп, баарын айткандыгым үчүн 48 саат камакка алындым. Анан инсульт алдым. Анан бу неберемди көрдүңүзбү? Ушуга 47.000 сом 47.000 сом төлөйсүң деп менин аркамдан куугун туктай жүрөт. Ким? Мына маселени чечкиле. Сот өткөрүүчүлөр соттон чечим чыккан. Мен 2 жыл пробация кылып коюшту. Болду. Анан балдар чечишкен. Мына Тоң районунда дагы бир жолу айтайын. Тоң районунда ушундай тартипсиздиктер, мамлекет тарабынан ошол элге кызмат көрсөтө турган мугалими болобу, врачы болобу, же башкасы болобу, туура эмес иштегендер маселелер көбөйүп кеткен. Бул боюнча угуп туруңуздар. Мен атайын комиссия түзүп туруп жөнөтөмүн. Бул жерди толук менен текшерип чыгабыз. Мыйзам бузуулардын бардыгын карап чыгамын. Макулбу? УКМК жетекчиси жергиликтүү жашоочулар тарабынан айтылган маселелерге байланыштуу жеринде тийиштүү кызматтагыларга тапшырмаларды берди. Нурзада Сыдыкова, Кудайкал Сомралиев, регион, Тоң району.